Кредиттен башым чыкпайт болчу. Уялбайсыңбы? Өзүң эле ойлой бересиңби? Бергиң келбей, өзүңө жаккан нерсени бересиң. Ошол жерде трамва кетет. Чоңойгондо биздин эң жакшы көргөн нерсебиз бул акча. Аны төлөп бүтүп, аркасынан кайра карыз алып өрчүмүн. Салам достор, менин каналыма кош келиңиздер. Бул видеого лайк басканды жана каналыма катталганды унутпадыңыздар. Эмне үчүн адамдар карыз алат? Эмне үчүн карызга батып кетет? Себеби психологияда, себеби биздин детский трамваларда. Мен өзүм дагы аябай жакшы көрчүмүн карыз алганды, кредиттен башым чыкпайт болчу. Өзүмүн мисалымды айтып берсем, мен эң чоң кызымын, үй бүлөдө 4 бир тууганбыз жана менин бөбөктөрүм бар, кичинекей энилерим бар, сиңдилерим бар. Анан мен албетте жакшы көргөн оюнчуктарым бар. Оюнчук ойноп жатканда эгер менин энилерим талаша турган болсо, бергим келбейт жана оюнчукту мен жакшы көрөм. Бирок ошол эле кезде апам келип, уялбайсыңбы, өзүң эле ойлой бересиңби, бер оюнчукту дейт. Берип коесуң. Бир таттуу жеп аткан болосуң, бир мороженое же шоколад жеп аткан болосуң, аны өзүң жегиң келет, ага деле алып берди. Бирок ал биринчи өзүнүн жеп алат эле дагы, дайыма менен талашчу. Анан аны өзүм жегиң келет, бергим келбейт. Бирок ошол эле мезгилде келип, чоңдор, уялбайсыңбы, бул ининң го, бул сиңдиң го, бер, бер дейт. Бергиң келбей, өзүңө жаккан нерсени бересиң. Ошол жерде трамва кетет. Ошол жерде боль кетет, ошол жерде оору кетет, ошол жерде шаблон кетет. Демек, өзүмө жаккан нерсени берсем мен жакшымын, бербесем мен жаманмын. Эки түрдө тең адамда жүрөк оору болот. Берип коюп дагы, бербей коюп дагы. Чоңойгондо бул кандай иштейт? Менде кандай иштеди? Чоңойгондо биздин эң жакшы көргөн нерсебиз бул акча. Анан бирөө келип акча сурайт. Акча сураса бергин келбейт. Себеби ал акчаны өзүңдүн максаттарыңа топтоп атасың. Анан жанагы адам келип жалдырап атса, кыйналдым деп айтып атса, өзүңү күнөөлүү сезесиң, ал кыйналып турса, кой бериш керек деп. Берип алып жүрөгүң ооруйт. Себеби дегенде аны өзүңдүн максаттарыңа топтоп аткансың. Берип алып жүрөгүң ооруйт, бербей дагы жүрөгүң ооруйт. Ошондо подсознание сонун выход табат, чечим табат. Менде акча болбогон эле жакшы. Эч кимдин жүрөгү оорубайт. Менин да жүрөгүм оорубайт. Менден эч ким акча сурабайт. Андан да кызыгы, эгер кредитиңиз болсо, карызыңыз болсо, бул ситуациядан чыгыш оңой. Бирөө жарым келип акча сураса, билесиң го, менин өзүм ипотекам бар. Билесиң го, өзүм кредитим бар. Билесиң го, өзүм карызым көп. Мен зорго жүрөм. Анан көрө сен мага акча берип тур деген сөз оңойраак. Ал адам дагы капа болбой, жүрөгүңүз дагы оорубайт. Ошондуктан подсознательно ойлонбостон интуитивно адам өзү карызга батып берет. Бул эми бир эле мисалда карызга батуунун себептери абдан көп. Бул бир мисал. Менин өзүмүн карызга батуумун себеби ошондон келип чыккан. Карыз алып, аны төлөп бүтүп, аркасынан кайра карыз алып өрчүмүн. Качан ушул трамвадан арылгандан кийин мен карыз албай калдым. Эми өзүңүз анализдеп көрүңүз. Эмне үчүн сиз карызга батып каласыз? Эмне үчүн карыз аласыз? Комментарийге жазып кетсеңиз болот.